Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле Москабар жана Тез Базар KG YouTube каналынын көрөрмандары! Сиздер үчүн өтө сонун жаңылык бар. Кандай жаңылык десеңиздер, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй эле, метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыкканда 1 минуталык жерде Нур Самсы деген самсакана ачылыптыр. Ал жерде болгону самсылардын баасы 60 рубльден гана болуп атат. Азыр мен сиздерге толук көрсөтүп кетем. Урматтуу мекендештер, лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Себеби азыр болсо 60 рубльден самсыны жеп кетиңиздер. Бул жака бассаңыздар, мен сиздерге жолдоруну көрсөтө кетем. Өзүңүздөр көргөндөй эле, урматтуу мекендештер, ориентировка Ростиск, ушуну көрөсүздөр дагы, бирок дальше кете бересиздер. Окей, Google, я где? Окей, Google. Башараны караң, башараны. Мынакей, урматтуу мекендештер, биз болсо 60 рубльдик самсаканага келдик. Өзүңүздөр көргөндөй эле, калпак кийилген, номер один Нур Самсы деп жазылып турат. Урматтуу мекендештер, метро Волгоградский проспекттен болгону 1 минутта пешком жетип келесиздер. Ушул жерге келсеңиздер, сразу айта кетейин, биздин таксист мекендештер келе турган болсо, байкелер, инелер, агалар келе турган болсо, парковкалар кенен. Ушул жерге коюп туруп эле машинаңыздарды коюп, 60 рубльге самса жеп кетсеңиздер болот. Парковка тиякта деле кенен, кенен батат баары. Баарыңыздар келип, ушул жерден чай ичип кетсеңиздер болот. Анда эмесе ичинен көрсөтө кетейин сиздерге. Урматтуу мекендештер, кантип эле Москва шаарында 60 рубльдик самсылар болушу мүмкүн деген сурооңуздар болсо, анда сиздерге түшүндүрө кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй эле, могул жерде турган самсы, соус, пияз, ушулардын баары бир самсага комплект болуп берилет 60 рубльге. Бирок болгону бир эле условияны айтышыңыздар керек. Кайсыл условия десеңиздер, промокод Москабар YouTube каналы же болбосо Тез Базар KG YouTube каналы десеңиздер, ушул сиздерге 60 рубль болот. Эртең мененки 12ден кечки 6га чейин эле болот. Анан эртең менен келип алып талашпаңыздар. Только убагында келип жеп кетсеңиздер болот. Сиздерге айтып коеюн, эртең мененки 12ден кечки 6га чейин эле. Азыр болсо өзүңүздөр көргөндөй эле, ичинде баары бар. Өзүбүздүн Кыргызстандын суусундуктары бар, Алайку компаниясынын суусундуктары бар, дюшестер бар, легендарлуу дюшестер, көрсөңүздөр болот. Нитролор бар, султан чайлар бар дегендей, соустары өзү официальный холодильникте сакталат. Себеби күн ысыкта бузулуп кетпесин деп, өзү баардык нормаларында сакталат. Бул жакта адамдар чай ичип атат. Азыр бир интервью алып коелу, кандай экен даамы, эмне экен. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Тамагыңыз таттуу болсун. Рахмат. Самсы кандай экен? Ошо зор. Сонунбу? Даамы кандай? Баары? Даамы, лугу, пиязы, баардыгы жакшы. Көптөн бери келесизби? Ооба. Булардын филиалы Щелковскийде да, мен ошол жерден жейм да. Ошол жак жакынбы сизге? Ошол жак жакын, бул жака келип жейм. Основной ошол жактан, бирок экөөнүкү бир болгон үчүн бүгүн бул жерге келип жеп атам да. Ошол. Ошол. Самсы кандай экен? Очень хорошо. Очень хорошо экен. Жактыбы? Да. Көрүп. Ай, красавчик. Мынакей. Самсыны даже баалашып. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Самсы кандай экен? Somsa zo'r aka, Xudoga shukur aka, kecha ochilgan ekan, bugun yana kelyapmiz aka, shirinlik uchun aka. Ha, kecha birinchi ochilgan ekan. Xudoga shukur, zo'r. Mash ketish bo'lsa, Xudo xohlasa yuradi aka. Bir xilda mazasi bo'lsa, Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Самое главное, sizga жагыптыр, значит, баарына жагат. Zo'r, Xudo xohlasa. Эми- O'zbeklar keladi, tavsiya qilaman, kelinglar akalar. 12ден, эртең мененки 12ден кечки 6га чейин келсеңиздер, 60 сомдон. Ы? А так өзү 120дан болсо керек. 120. Азыр. 60 рубльден да. Бирок промокод айтасыздар: «Москабар» же «Тез базар Ютуб каналы» деп коесуз. Bo'ldi, yana esa parashni aytadi. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, сиздерге болсо көрсөтүп кеттик, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Болгону метрого 1 мүнөттүк жерде, Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыкканда эле 1 мүнөттүк жерде жайгашкан. Ушул жерге келип, кыргыз самсыларынан жеп кетиңиздер. Бунун филиалдары дагы бар. Бул жерде азыр «Нур самсы» деп ачылыптыр, а так Щелковскийда, Текстильщикте көптөгөн филиалдары бар да. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Дайыма өзүбүздүкүлөрдү колдоп жүрөлү. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге «Москабардан» деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.